iPhone телефонунун ээлери үчүн мына ушундай приложенияны көчүрүп алуу керек. Фаберликке регистрация болдуңуздар, сиздерге ушундай логин, пароль келди. Логиниңиз бул, паролуңуз ачкыч деп турган. Ушинтип Асыл Касиет дегенге WhatsAppтан СМС келип калды. Эми сиздер App Store'уңуздарга киресиздер. App Store каякта жүрөт? Приложение App Storeдон скачать этесиздер. Айфонуңуздарда бар, менде open деп чыгып калды, сиздерде болсо скачать дейт. Мен азыр open деп кирейин. Менде азыр эмне болуп атат? Киргениңиздерде эле моундай меню ачылат: профиль, искусственный интеллект, чат, суроолоруңуздарга жооп берет, корзина, избранный, неме. Профилди бассаңыздар, главныйда турган болушу мүмкүн сиздердики, моундай болуп, ушундай рекламалары менен. Ал жерден сиздер мына профиль дегенди басасыздар. Профиль дегенде меники өзүмдүн атым чыгып калды. Мен выход кылам дагы, сиздерге көрсөтүп берем. Башынан киребиз. Введите номер покупателя. Мынакей, мына адамдын сүрөтүн басканда, войти дегенди бастым. Регистрация дегенди баспайсыздар. Мына жердеги регистрационный номерим скопировать, 7466 деген, вставить. Потом ключ 53124, 53124, туура. Войти. Ой, 52 болуп калыптыр. 53124, войти деп кирдик. Киргенден кийин азыр «Хорошо, вы успешно вошли» деп атат. Бул жерде, мынакей, бул жерде адамдын сүрөтүн бассаңыздар, сиздердин өзүңүздөрдүн атыңыздар чыгып калышы керек. Азыр «Ваш номер» деп чыгып калды, а так обновление болгондон кийин өзүбүздүн атыбыз чыгып калышы керек. 7413266. Ушул жерге сиздердин өзүңүздөрдүн атыңыздар чыгып калат. Азыр мен кайра кайра кирип чыга бергенге ошондой болуп калды окшойт. А так болду, сиздер личный кабинетиңиздерге кирдиңиздер, куттуктаймын.